Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү! Урматтуу көрөрмандар, бүгүн 26-ноябрь, күнгө жекшемби. Сиздер менен биргеликте жүк ташуучу унаалардын түрүнө кирген Портер бирлердин баасын, бүгүн кандай болуп калды, баасы канча болуп калды, сиздер менен биргеликте сураштырып, чогуу билели. Азыр биздин каналдан алыстабай, дыккадык менен карап туруңуздар. Анда алгачкы эле мобул самосвал Портер бирден баштайлы. Жылы 2000-жылкы, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Расход кылганы, үнөмдөгөй турганы бул 9-10 литр ичет экен. Мына сырткы көрүнүшүн көргөзүп коелу бир эле. Кош дөңгөлөктүү. Көрдүңүздөрбү, самосвал мына ушундай түрдө иштейт. Үстүндө нарашкасы менен бар. Ал эми ички салонун көргөзүп кетейин мен сиздерге. Ички салону мына ушундай. Айнек көтөргүчтөрү простой, жөнөкөй эле. Ички салонунда трещина аз маз бар бул жерде, айнекте, лобовойдо. Ал эми потолок жакшы, спальня жок. Ички салону мына ушундай деңгээлде. Ага, баасы канча болот эми мунун? 700 000. 700 000 дейт. Кеми барбы? Кеми болот. Кеми болот экен, 700 000 дейт. Сүйлөшүңүздөр. Самосвал Портер жаккан болсо байланышасыздар. Ушунун эле жанындагы могул Портерди тарта кетейин. Кимден экен, сизденби? 2001 экен жылы. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,7 дейт. Телефон номерлерин көрдүңүздөр. Азыр сырткы көрүнүшүн бир сыйра тарта кетейин. Кош дөңгөлөктүү, мына ушундай деңгээлде. Ички салонун дагы көргөзөлү. Электронный айнек көтөргүчү. Лобовой таптаза, спальный бар. Потолок аз маз түшүп кеткен бул жактарычы. Көрүп турасыздар. Так, ички салондо сөз жок десек болот, жакшы. Баасы канча болот эми мунун? 600 000би? Канча кеми бар? Кемитип бересиздер да? Сураштыбы, канчага сурашты? Сурашып атат дейт. 2000, ошондо 600 000 дейт. Эгерде байланышып жаккан болсо аласыздар деген ойдомун. Сырткы көрүнүшүн, ички көрүнүшүн бир сыйра сиздерге чагылдырып көргөзүп бердим. Бул жактан дагы портерлерди тарталы. Мына портер кимден экен? Ээси бул жердеби? 2003-жылкы, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6. Нарашка бар дейт. Бардык нерселерин жазып коюп тур, бул жакта көрдүңүздөр. Катырып телефон номерлерине байланыша бересиздер. Мен болсо көргөзүп кете берейин бул жактан. Кош дөңгөлөктүү, нарашкасы бар. Жүк ташуучу жагы мына ушундай деңгээлде, таза. Өзүнүн родной краскасы окшойт. Электронный көтөргүч, айнек көтөргүч. Эски салондорунан бери көргөзөйүн. Спальный бар. Потолок дагы таза экен. Лобовой дагы. Ага, баасын канча дедиңиздер? Болуп атат, 755ке болуп атат. Сиз канча деп атасыз? 900 деп атасыз, э? 755 000ге сураптыр. Ал эми 900 000 деп агабыз айтыптыр, бул жактагы агабыз. Бирок стоит эле экен. Анан өткөнкү чыгарылышта тарткан агаларыбыз бар эле. Жалаң эле шалдыраган тартпа, 600 000ден ылдыйлар эмес, мындай кымбатыраактарын тартчы дейт. Ошол агабыз, эгерде көрүп жатсаңыз, ушул портер сизге сунуштайм. Именно сизге гана таандык, ушуга чалып байланышасыздар. Ал эми арасында арзан арзан тарт деген агаларыбыз бар. Ошолорго дагы тартып чыгарып берем. Кыжалат болбой туруңуздар. Бирөөнүн базарына тоскоол болбойм. Бул жакта баалашып атышат агаларыбыз. Кийинки портерлерге өтө берейин. Портердин биринчи чыгарылышы окшойт. 99 экен жылы. Эскисинен экен. 2,5. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Кош дөңгөлөктүү, нарашкасы мындай краскаланган, жасалган. Жүк жүктөөчү жайы. Ички салонун көргөзүп кетейин. Электронный көтөргүчү. Салам алейкум ага, кандайсыз, жакшысызбы? Амансызбы? Ички салонун бир сыйра көргөзүп кетейин. Лобовойунда аз маз сынып кеткен жери бар, калганы таза. Үстү дагы таза. Спальный бар. Ички салону мына ушундай деңгээлде экен. Баасы канча деп аттыңыз, ага? 570 деп аттыңызбы? Канчага сурашты? 500 берип атышат. Кеми бар да сизде? 570 000ге берем деп тур агабыз. 500 миңге сурап атышат экен. Мотору кандай, ага? Тазабы? Привозной. Канча убакыт болуп калды? Привозной мотор басылыптыр, бир айдан өтүп калыптыр. Көрдүңүздөр, э? Мен кийинки мыналарга өтө берейин. Бул жакта порттерин таштап кетсе да, өздөрү жок болсо да, баасын жазып койгон агаларыбыз бар. 2002 жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6, баасы болсо 650 000 дейт. Телефон номерлери жазылып турат. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ички салонду бир сыйра көргөзүп коелу. Абалы таза экен, сырттан көрүп эле моундай байкаага болот. Лобовойу, үстүңкү жактары да түшүп кеткен эмес. Наращивкасы бар бекен, бар эмес бекен? Болгондо ээсинен сурап бермекмин. Спальный бар экен, кыскасы, көрдүңүздөр, э. 650 миңден түшүп берсе керек. А кийинки Портерди да өтө берели. Мунун дагы жылы 2002 экен, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, телефон номерлери жазылып турат. Ассалому алейкум, ага. Канча дедиңиз Портерди? 650 000. 650 000 дедиңизби? Мынакей, кош дөңгөлөктүү. Жок, ответ жок. Спальный жок. Лобовойунда трещиналар аябагандай көп экен, көрсөңүздөр болот. Үстү түшүп кеткен эмес, потолок жагы. Ага, канчага сурашты? 600 сурайатты. 600 сурап атабы? Сиз канчага бересиз? 620 000. 620 миңгеби? Айтылган суммасынан түшүп берет экенсиз да. Демек, э, 600гө сурашыптыр, 620 миңге берем дейт агабыз. Көрдүңүздөр, э. Байланышыңыздар. Мына ушул Портерлер жаккан болсо, сиздерге сунуштайм. Дагы да болсо алдыдагы Портерлерди тартып чыгара беребиз. Урматтуу көрөрмандар, көпчүлүк агаларыбыз суранышат: будкалуу Портерлерди тарт, жалгыз арткы дөңгөлөктүү Портер бирлерди тарт деп. Мынакей, азыр сиздерге тартып чыгарып атабыз. Кыргызстандын номеринде, 2007 жылкы, 2,5, 8-10 литр расход кылат экен. Телефон номерлери жазылып турат. Жалгыз дөңгөлөктүү арткычы, односкатный. Мына жөнөкөй эле будка экен, жөнөкөй эле будка. Ички салондорун көргөзөйүн. Турбина мотор. Көрдүңүздөрбү, лобовой таза, потолок дагы таза, спальный жок, бирок жакшы эле экен, абалы ичи жакшы. Баасы канча болот эми? 450 миңби? Канчага сурашты? Канчага бересиңер? Коюп беребиз бираз. 420ларга болуп калат. 420га берем дейт. Көрдүңүздөрбү? Мотордун абалы жакшыбы? Өзүңөр айдап жүргөнсүңөр. Мына ушундай маалыматтарды уктуңуздар, э. Уккан болсоңуздар, дагы бир ирет номерди көргөзүп коеюн, чаласыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул жактан дагы бир Портерди тарталы. 2002 жылы, 2,6, телефон номерлери жазылып турат. Маалыматтарды окусаңыздар болот. Баасы болсо 600 000 дептир. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Мен билгенден борту узунураактан окшойт. Тиги менен айырмасын байкап атасыздар могул жерден. Кийинки Портерге караганда бул узунураак экен. Кээ бир Портердин борттору узун болот эмеспи? Салонун көргөзүп кетейин. Айнек көтөргүчтөр электронный, лобовой таза. Мына ушундай. Спальня жок экен. Ага. 550 кем бере берем. 550кеби? Андан дагы кемге бере бересизби, ага? Жок, болуш. Кайсы жерден алып келдиңиз? Жок, Кара-Суу району. Кара-Суу районунан келдиңиз. 550ге бересиз. Канчага сурашты өзү? 550 бербедим эле баасын. Эми бересиз? Берем. Эртең мененки базарда 550гө бербептир. Азыр 550гө сураса, сразу берет экен. Азыр мына чыгарылышты чыгарабыз. Сразу агабызга чалыңыздар. Таза Портер экен, алып коюңуздар. Дагы бир Портер. 97жылкы. Баасы 500 000 дейт. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ички салондорунан, сырткы салондорунан азыр көргөзүп кетем. Мынакей. Лобовой таза. Спальня жок экен, көрдүңүздөр, э. 500 000 дейт. 400 бир нерселерге берсе керек деп ойлойм да. Кемитип берет да баары бир. Ээси жок экен. Сүйлөшөсүздөр. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерди да көрөлү. 96-жылкы экен, дизель дейт. Телефон номерлери жазылып турат. Кош дөңгөлөктүү, наращивкасы мындай бийик наращивкадан экен. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Амансыңбы? Электронный көтөргүчтөр, айнек көтөргүчтөр. Ички салонун көрсөңүздөр болот. Лобовойунда трещина бар, потолок таза, спальный жок. Баасы боло турганы канча? 600бү? 550 миңби? 550 миңге берет экен. Мүмкүн, атасы жок, адашып калгандыр. Азыр ээси келгенде дагы сурап берем же болбосо телефон номерлерине байланышып сурайсыздар деген ойдомун. Толук баасын 600 миң деп айткын деп айтты эле, сүйлөшөсүздөр. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерди да көрөлү. 2008, 2.5, баасы болсо 650 миң дейт. Кош дөңгөлөктүү. Жүк жүктөөчү жайын көргөзүп кетейин. Бийик наращивкалуу экен, электронный көтөргүч, айнек көтөргүчтөрү. Лобовой таза экен, спальный жок. Мына ушундай деңгээлде. Сурап, чалып байланышасыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерди да көрөлү. 2000-жылкы, кыймылдаткычтын көлөмү 2.5, баасы болсо 600 миң. Салонун азыр көргөзүп кетем, сырткы көрүнүшүн бир көрүңүздөр. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы ушундай. Ички салондору айнек көтөргүч электронный, лобовой таза, потолок дагы таза, спальный бар. Мына көрдүңүздөр. Баасы канча дедиңиз, ага? Канчага сурашты? 540 кылышты. 540 кылышты. Канча кылса бересиз? Аз маз жетпей калды. 550ге тоголого бердим. 550ге, 550 миңге берет экен, урматтуу көрөрмандар. Мотору жакшыбы, ага? Мотору зыңк, жакшы дейт. Сиздер да карап көрүңүздөр, жакса байланышасыздар. Бул жактан дагы бир будкалуу Портерди тартайлы. Российский номерде, Орусиянын номеринде, 2012-жылы чыгарылган, турбина мотор. Баасы болсо 650 миң дейт. Жөнөкөй эле будкалуу, односкатный, жалгыз дөңгөлөктүү. Ички салонун, ага, кичине ишиңизди тартып турсаңыз, бир сыйра көргөзүп коеюн. Электро айнек көтөргүчтөр. Ички салонун көргөзүп коелу. Айнеги, лобовойлор трещина бар, көрдүңүздөр. Ал эми спальный жок. Абалы мына ушундай деңгээлде. Ага, баасы болушу канча болот? 580. 580ге. Канчага сурашты? 550ге бербедим. 550ге бербедиңиздерби? 550ге бербептир, 580 миңге. Өзүбүздүн атыбызда. 580 миңге болот дейт. Документтери бүт баардыгы өзүбүздүн атыбызда дейт. Сүйлөшүшөсүздөр, эгерде сиздерге туура келсе, чалып байланышасыздар. Урматтуу көрөрмандар, кошумчалай кетчү нерсе да бар экен. Төрт зимний дискасы менен дейт, артка жүктөгүзүлүп турат экен. Эгерде бир көрүп көрөлү, мейли, агаларыбыз айтып калды, жүрүңүздөр. Бир сыйра көрүп коелу. Мына дискаларын көргөзүп койдум. Сатуучу агабыздын суранычы боюнча силерге да кызык болсо керек. Будканын арткы тарабы мына ушундай. Жакса байланышасыздар. Анан, урматтуу көрөрмандар, бир суроо жаралып атат да көпчүлүк учурда. Жанагы айтат го, неме деп, будкалуу портерлерди алып келгенден кийин артына бортовой кылып жасатканга канча кетет деп. Өткөндө бирөөсү 150 миңге болот дейт. А сиздерде жасаган агалар барбы? Канчадан кыласыздар? Бизге байланышып койсоңуздар болот. Же болбосо жасаган тааныштарыңыздар, атайын канча болуп калат акчасы, ошону дагы жаза кетиңиздер, кызыктуу болсун. Бул жактан дагы бир Орусиянын номери менен 2006-жылы чыгарылган Портер бирдин баасын көрөлү. 550 миң дейт, 520 миң деген, то есть кечиресиздер. Жалгыз дөңгөлөктүү, арткы тарткычы мына ушундай экиге бөлүнгөн свет деген, көрдүңүздөр. Ички салонун бир сыйра көргөзүп кетейин. Электронный, трещина бар лобойдо, потолок жакшы. Спальный жок. Баасын канча дедиңиз, ага? Боло турган. 500 кеми барбы? Канчага сурашты? Эми сурайм. Эми сурайбы? Макул. Буюрса, могу чыгарылышты көргөндөн кийин сиздер сурап баа бересиздер деген ойдомун. Чалыңыздар. Сүйлөшүп, жакшы алып алыңыздар. Бул жактан дагы бир Орусиянын номери менен 2011 жылы чыгарылган Портерди көрөлү. Баасы 520 миң дейт мунун дагы. Көрөлү могул жактан. Термобудка окшойт, азыр сурайлы ээсинен. Жалгыз дөңгөлөктүү тарткычы менен. Ассалому алейкум, ага. Алейкум салам. Жакшысызбы? Жакшы, кандай? Амансызбы? Жакшы, шүгүр, рахмат. Термобудкабы? Жок, холодильник. А, холодильникпи? Ооба. Холодильник экен, иштейт, э? Иштейт, иштейт. Өзүңүз иштетип жүргөнсүз же Москвадан алып келдиңизби? Орусиядан. Келдим. Жакынкы убакта эле келген окшойт, э? Ооба. Айнектер, лобовойлор охо чачалайын деп калыптыр, э? Бир алмаштырып керек экен, э? Буюрса, бир алмаштырып. Эгерде ала тургандар болсо, алмаштырып алыңыздар. А калган жактары болсо, сөз жок экен. 2011 экен жылы, жаңы экен. Турбина мотор. Турбина бар. Боло турган баасы ушунда кайсыл болду? 500 миңге берип беребиз. 500 миңге тоголок. Тез жарыядан көрдүк деңиздер дагы, 500 миңге алып кетиңиздер, урматтуу көрөрмандар. Мына. Көрдүңүздөрбү? Рахмат. Бүгүн Портер бирлердин баасын тактап сиздерге айтып бердим. Жалпыңыздарга белгилүү болду окшойт. Кайсыны? Мону жыйынтыктайын деп атсам, бул жактан ага суранып калды. Тарталы мен. 99 жылкы экен. Мынакей. Жазылып турат номерлер. Кошумча артыкчылыктары менен жазылып турат бул жерде. Сырткы көрүнүшүн бир көргөзө кетейин. Кош дөңгөлөктүү, нарашкасын жүктөп коюптур. Ички салону. Спальный жок. Мына ушундай. Ага, баасын канча? 600. Канчага сурашты? 600 миң дейт. Кемитип бересе, сүйлөшөсүздөр. Тез жарыя, ага. Кайсыңызда? Ассалому алейкум. Жакшысызбы? Амансызбы? Агабыздын Портерин тарталы. 96 жылкы. 25 телефон номерлерин көрдүңүздөр, э? Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ички салонун да көрүп атасыздар. Лобовойунда жаракалар бар. Спальный жок. Салон мына ушундай негизинен. А баасы канча болот, ага? 500. Мотору кандай? Закон, э? Канчага сурашты? Же сурай элекпи? 450. Сиз канчага бересиз? 500дөн түшпөйсүзбү? Түшүп берем кичине. 500дөн түшүп берем дейт. 450 миңге сурашыптыр. Сиздер да сураңыздар агабыздан. Урматтуу көрөрмандар, акыркы Портерди сиздерге жарнама кылдым. Жалпы эле 26 ноябрга карата чыгарылышта жекшемби күндүгүн Портер бирлердин баасы кандай болду, сиздер да билдиңиздер, э? Эң болбоду мондой эң минимум баада 400 миңге чейин бар экен. Сүйлөшсөңүздөр болот. Ал эми эң бийик максимум баада бул миллионго жакын Портер бирлер. Эгерде биздин берүүбүз жаккан болсо, Тез жарыя каналына катталыңыз, каттала элек болсоңуз. Ал эми катталган болсоңуз, жакшы сөздөрдү жазыңыздар. Мага жакты белгисин калтырыңыздар. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Бизге жарнамаларды кабыл алабыз. Телефон номерлерибизди жазып байланышасыздар профилден. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Көрүшкөнчө.